Айыл өкмөтү башчылары экөө. Канча жыл болду иштегениңизге? 3 ай болду. Сиздикичи? 4 ай болду. Жаңы келипсиңер экөөң тең. Күнү түнү тынбастан көчөлөрдү караңыз, кайсыл таш жакшы жатат, кайсыл таш туура эмес жатат, кайсыл жерде мусор жатат. Мына келгенде мен мусоруңарды көрдүм. Вертолеттун учуп келатып, ошого көңүл буруп түштү. То есть муну айткан себеби, урматтуу туугандар, биз эми мындан ары ички проблемаларды карайбыз. Ички проблемаларга менин колум бошоду эмичи. Мен эми колум бошоду. Эми айтып коеюн, капа болбойсуңар, чиновниктер. Чиновниктер, баардык жерде өзгөргүлө, ишиңердин режимин өзгөрткүлө. Макулбу? Отношение к работе деп коет. Ошол жумушка болгон өзүңөрдүн мамилеңерди өзгөрткүлө. Өзгөртпөйсүңөрбү? Канчага чыктыңыз сиз? Канчага чыктыңыз? 48. Жап-жаш турбайсызбы? Жап-жаш экенсиз. То есть иштей турган убагыңыз экен. Же чарчасаңыз, же иштей албасаңыз, анда айтышыңыз керек да, кетиңиз, давайте бир жашыраак балдарды коелу, иштейин деген болду. Азырынча мен пока сизден нарушение таба элекмин, сизди сиз деп сүйлөйм. Эртең бир нарушение таап алайын. Таап алайын. Нарушение табылгандан кийин очень жесткое отношение у меня. Колу бутуңузду кайрып туруп алып барып камерага тыгып, ошол жерде жаныңызды суруп туруп, 5-10 жыл бергенде, анан кийин ошондо эсиңизге келесиз, айтасыз: «Айттан көрү ошондо эле токтотуп койбопмун», — депчи. Ошого жеткизбеңиз, макулбу? 404 31 35, АА 404 31 34, АА 404 31.